Алам пансионаты ардагерлерге жана кызматкерлерге болгон терең урмат. Жаш муунга кам көрүү бул келечекке инвестиция. Ардагерлерди сыйлоо бул өткөн тарыхты урматтоо. Ички иштер министрлиги ушул эки багытты ар дайым көңүл борборунда кармайт. Бизге ардагерлер эсалат, сотрудниктер, действующий сотрудниктер эсалышат бардыгы тең. Сентябрдан баштап стройка башталат, капитальный стройка болот, бүт бардыгы тең. Кудай буйрса, эмки сезонго бүт толугу менен бүтөт деп толугу менен ишенебиз. Кудай буйрса 100% бүткөнгө аракет кылат бияктын баары тең. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигине караштуу Алам эс алуу жайы Ички иштер министрлигинин ардагерлери жана кызматкерлери үчүн атайын түзүлгөн. Бул жерде алар таза табияттын койнунда тынч эс алып, жан дүйнөсүн калыбына келтиришет. Аламга жылына бизге льготный путевка берет, келип эс алып атабыз. Алам уже акырындан өзгөрүлүп барат жакшы жагына. Онда ремонтторду кылып, тиги скамейкаларды эметип, жолдор асфальттанып, жашылданып, погода жакшы эс алып атабыз. Бул жерде дагы тамагы да оңолуп калыптыр. Мурун анча-мынча тойбой тиги жаныбыздагы кафеге барып тамак ичебиз. Азыр келгенден бери кафеге бара элекпиз. Ушул жердеги тамагы бизге жетиштүү болуп атат. Тамагы да оңолуптур, бар жагынан акырынан оңолуп атат. Анан буюрса дагы мына материалдары бар экен, ремонттор дагы болот го. Акырындан ошо биздин Алам эс алуучуларга жакшы маана түзүп берет деп ойлойм. Ички иштер министрлигинин өзүнүн ардактуу ардагерлерин жана учурда кызматкерлердин эмгегин терең баалап, аларга жакшы эс алуу шартын түзүүгө дайыма кам көрүп келишет. Белгилей кетсек, бул жайлар жөн гана эс алуу эмес, кызматкерлерге болгон камкордуктун, урмат-сыйдын жана салттардын жандуу символу десек болот.